Азыр мына балдардын мен WhatsAppтан сүрөтүн көргөзүп коеюн. Мына ушул бала, мына видеовызовдон сүйлөшүп, мен скриншот кылып алгам. Ушул бала телефондон чалып алып, ит кыргыз деп ар намысыма шек келтирип. Мына экинчиси, мына экинчиси, мынакей, мунун бетинин жарымы гана тартылып калды, өкүнүчкө орой. Ал эми ушул WhatsApp номери, атын өздөрү айтышкан. Мынакей, азыр мына жерден жакшы тартылбай атат. Сирожиддин деп, номери мынакей, мынакей: +996 552 121 211. Ушул номер. Дагы бир кайталап коеюн: +996 552 121 211. Ушул номерден чалып, ит айтпаган сөздөрдү айтып. Эми мына голосовой сообщениясы. Мына голосовой сообщениясы. Апаңынамы, Бауыржан, телефонуңду ал. Эне ушул. Азыр бул жер, мен турган жер Кара Суу, Киров деген айыл. Анан менин артымда Мүрзө турат. Ошол келгениме мына бир саат болуп калды. 5 мүнөттө барабыз, өрттөп кетебиз, союп кетебиз, ит кыргыз деген балдар мына бир сааттан бери жок. Алло. Да, Бауыржан. Мен силер айткан точкага келдим да, жигиттер. Мүрзөнүн алдында турам, Кара Суу, Киров. Келбейсиңерби? Ушу турушта запись кылдыңбы азыр, эркекче? Иә. Запись кылдыңбы сразу? Жок, мен ошол силер ит кыргыз деген үчүн намыстанып келдим да. Өзүң айткандай, өлтүрөсүңбү, өрттөйсүңбү, мүрзөнүн алдында турам, көмүп саласыңбы? Мына мен жалгыз келип турам го, келбейсиңби? Э, Бауыржан. Оу. Кыларга ишиң жокпу? Менби же силерби? Эркекче сүйлөчү, мына Алла карап турат, Алла үчүн мына чындыкты айтчы. Мен силерге бир жамандык кылдымбы же силерге чалдымбы? Жок, кылбадым. Кеттик бизден, кет, от души кечирип коюш, Алла үчүн деп калдым. Алло, брат. Э, балдар нар жакта каткырып, маскаралап күлүп атат. Бул биринчи жолу эмес го, силер буга чейин да бир эки жолу ушинтип айттыңар эле го. Бүгүн эмнеге баштадыңар? Угуп турсаң, мындай коян, ондай кылыштын кереги жок. Алла үчүн, Алла деп сүйлөп атасың. Жок, Алла үчүн деп силер, биз сүйлөшпөдүк беле? Силер деле айтпадыңар беле, жигиттер, Алла үчүн деп? Анан бүгүнкү ит кыргыз деген сөзүңөр өтүп кетти да мага, балдар. Эми ушу туурабы, туура эмеспи, ошону айтчы. Биз деле кыргызбыз, Бауыржан. Хорошо, макул, кыргыз болсоңор, анан мени ит кыргыз дейсиңерби? Эле ошо бизде ошо туура эмес сүйлөп койду, бирокчу. Э, мындай болбойт да. Мен силерге жамандык кылбасам же чалбасам. Анан өткөндө да ушундай уруш болгон, анан жарашканбыз, туурабы? Силер айткансыңар Алла үчүн, мен деле айткам Алла үчүн, Алла үчүн силерди жакшы көрөм, болду деп токтогондон кийин бүгүн чалып алып, анан кийин ит кыргыз дегениңер туура эмес да, балдар. Мен деле эркекмин да, мен деле намыстанам да. Мына силер айткан точкага келдим го мен, мына мүрзөнүн алдында жалгыз отурам машинада. Алло. Э, Бауыржан, сен өзү негизи жумушуң кандай жумуш, негизи жумушуң? Менин жумушум, ютубтан көрүп атасыңар го, балдар, силер прекрасно билесиңер го мен эмне жумуш кылганымды. Ошону угуп тур, сага бир конкретный информация бар, мына эркекче айтсам, ошону кыл сен. Хорошо, кандай информация? Эмени билесиңби, аны эле билет. Таш-Арыктан чыкканда бир чайкана бар. Тыга чыкканда. Ошол жерге барып сен видеого чыгарасың го, мисалы үчүн, бирдекени суроо өттү, бирдеке болду депчи. Ошол жерге барып кичине ошолор карап койбойсуңбу? Просто негизи жаман болуп кетти да ал дачы. Эми жаман болуп кетсе, силердин деле милдетиңер го. Силер эмне, Кыргызстан үчүн, кыргыз эли үчүн бир мындай жакшы амал жасаган колуңардан келбейби? Жок, биз сенчелик популярный эмеспиз да. Анда ошо давай, биз деле ошондой кылып кой, биз деле чыгарайлы. Хорошо, давай анда. Мен мына силер айткан точкадан, Кара Кулжадан Кара Сууга келдим. Мына Кировдо силер айткан точкадан мүрзөнүн алдында турам. Келгиле, силер айткан жерге барып тартып берейин. Кандай дейсиң? Болду, давай. Э, досум, таксыр. Мына азыр брат эс ал эми деп уктатты да. Сети болуп турат. Чалып көрөйүн азыр. Абонент занят. Оставьте голосовое сообщение. Болду, мына 1,5 саат, 2 саатка жакын убакыт күттүм, келбеди. Кыскасын айтканда, уктатты да. Айла жок, эми убара болдум. Намыс үчүн келдим эле, болбой калды. Ошо телефондун артында эмес, ошону ит кыргыз деген сөздү бетиме айтса, ушул жерден же нары, же бери болмок эле. Ассаламу алейкум ва рахматуллах ва баракатуху. Эч ким жамандык көрбөсүн. Ар бир момун мусулман бир тууганыма, кыргыз элиме эки дүйнөнүн бактылуулугун каалаймын. Мен эми кеттим. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух. Тынч болуңуздар. Алло. Алло. Салам алейкум. Ва алейкум ассалам. Бауыр байке. Эмне, сиз иштеп атасызбы? Ооба. Баягы Жалал Абаддагы магазиндерди, просроченныйлерди бир тартып койсоң жакшы болобу дейм да. Кайсыл жерде экен ал? Товар. Эми Жалал Абад шаарында или ошол ушундай да, эми Сузакта дегендей. Эми көп го магазин. Баягындай суроо өткөн тура берет да. Же бош эмессиңби? Бошмун, сүйлөй бергиле. Анан видео телефон кандай болот дейм? Жүргүбөй. Кандай дейсиңер? Видео деп койсоң жакшы тартып дейм. Блогерсиз да. Ооба. Ошон ошо сурайм, эми мындай бир тартсаң кандай болот дейм, сурайм. Силер тартсаңар эмне болот? Э? Силер тартсаңар эмне болот дейм? Эмби? Ооба. Мен блогер эмесмин го. Мен деле блогер эмесмин, мен деле сага окшош эле адаммын да. Блогер деп, Иә. Блогерсиң го дейм. Блогер деген эмне ал, мен билбейт экенмин, мен блогер эмесмин, мен силер сыяктуу эле адаммын. Ол жанында? Ооба. А унда блогер интернеттен чыгып атпайбы? Иә. Интернеттен чыгат го дейм постоянно. Эми интернеттен чыкса эле блогер болуп калат экен. Блогер деген эмне ал өзү? Мен түшүнбөйм да ошол сөзгө, эмне ал өзү? Мен эми өзү видео алып интернетке жайлаштырган блогер болсо керек, билбейм мен деле толук. Алло.